Уккун мени, кыргыз элим, киндик каным тамган жерим ай, Манас өңдүү жигиттериң, сулуу кыздай келиндериң келе жаткан Нооруз менен куттуу болсун ырым дедим. Күн теңелип түн менен, көөдөй мукам үн менен, күлкү, шаттык тартуулап келди Нооруз гүл менен. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Сиздерди арча жыттанган жаздын жаркыраган Нооруз майрамы менен «Кайнар булак» берүүсүнүн атынан чын жүрөктөн куттуктайбыз. Жана бүгүнкү берүүбүздүн атайын чыгарылышында бир кылымдык тарыхы бар Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин жалпы жааматынын атынан өтүп жаткан майрамдык иш чарага назарыңыздарды бурмакчыбыз. Нооруз майрам, ырыс майрам, бабалардан мурас майрам, ак калпакчан кыргыз майрам, Нооруз майрам. Өзүңүздөр баамдап жаткандай, ак элечек кийген Умай эне Ноорузтун катышуучуларына ак тилек айтып, аластап жатты. Алас, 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 ар балейден калас, айдан аман, жылдан эсен бололу. Мамлекетибиз күчтүү болсун, жерибизде тынчтык болсун, элибизге бакыт консун. Алас, алас, алас. Ак калпакчан кыргыз майрам. Эми кезек аксакалдын тилегине берилди. Түптүү элдин тукуму, түгөнбөсүн салтыбыз. Көкө Теңир колдосун, көтөрүлүп баркыбыз. Элге бакыт сурайлы, оомийин деп жалпыбыз. Оомийин! Нооруз менен жер ойгонот. Нооруз майрамына арналган куттуктоо сөздү Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин ректору, профессор Чонтоев Доктурбек Токтосартович алды. Сиздерди улуу Нооруз майрамыңыздар менен ректораттын атынан жана жеке өзүмдүн атымдан чын дилимден куттуктайм. Жаркыраган жаз менен эл күткөн Нооруз майрамы да босогон аттап кирип келди. Нооруз майрамы чындап эле нурдуу, жакшы тилектердин майрамы. Бул майрам кыштын аякташы менен күн менен түндүн теңелиши, жер жарылып чөп чыккан жаратылыштын ойгонушунан жар салып, ар бирибиздин жашоо турмушубуздагы, аны менен алтын уябыз болгон университетибизде дагы жаңылануунун тартуулай турган жана быйылкы жылы өзгөчө боло турган жаңылануунун жылы деп эсептеймин. Ата бабаларыбыз бул күнү өндүрүлгөн арпа, буудай же жүгөрүдөн көжө, сүмөлөк жасашкан. Анткени ал табияттын өлбөстүгүнүн, жашоо турмуштун уланып, гүлдөп өнүгүшүнүн белгиси катары бааланган. Майрам күнү бири бирине жакшы каалоолорду айтып, сый белектерди тартуулашкан, кечирим сурашкан. Биз дагы университетибизде мындан ары жакшы маанай орноп, жакшы каалоо тилектерди айтылып, жакшы үмүттөр менен ичи койнубузда толгон жакшылыктар болот деген чоң ишеничтемин. Быйылкы жыл жаңылануунун, өсүп өнүгүүнүн жылы болсун деп Кудайдан тилейм. Өзүңүздөр белгилегендей, бул жылы окуу жайыбыздын 100 жылдыгы. Ушул мааракеге карата коюлган чоң пландарыбызды, максаттарыбызды ишке ашырып, зоболосун мындан да жогору көтөрүү, аброюн бекемдөө аракеттери жүрүп жатат. Улантып, кыргыздын каада салтын, кыргыз тилин, дилин биз улантпасак, биз көтөрбөсөк, ким көтөрөт? Университеттин жаркын келечеги — биздин келечек, биздин келечегибиз — университеттин келечеги. Университеттин жалпы эмгек жааматын жакшы тилектерге бай Нооруз майрамы менен дагы бир жолу чын жүрөктөн куттуктаймын. Мына бүгүн улуттук университетте Нооруз майрамына арналган улуттук оюндардын түрү ордо оюну боюнча студенттер жана мугалимдер арасында биринчилик өтүп атат. Мелдеш кызуу жүрүүдө. Мындай оюндар жыл сайын биздин салтка айланган Нооруз майрамында жыл сайын өткөрүлүп турат бул мелдештер. Мына кудай буюрса, бүгүн дагы ошол мелдеш өтүп атат. Урматтуу Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин окутуучу профессорлору, студенттери, кызматкерлери, бүгүнкү жаз менен кошо кирип келген, жаздын жарчысы болгон Нооруз майрамы менен баарыңарды чын жүрөгүбүздөн чоң профсоюз уюмунун атынан куттуктайм. Жаз менен кошо мына тилекте тилегендей жер жарылып, чөп чыгат экен, эгин айдалып, түшүм алынат экен. Ошону менен бирге жер жүзүнөн эзелтен келип тилек айтылып, каалоо тилек айтылып, кудайга жалынып дегендей бир жакшы салтка айланган майрамыбызды биз бүгүн уюштуруп, Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин кызматкерлери, студенттердин кеңири катышуусу менен өткөрүп жатабыз. Программабызда чоң концерттик ыр күү менен коштолгон оюн зоок, спорттук мелдештер, аларга жеңүүчүлөргө сыйлыктар, андан тышкары экологиялык жашылдандыруу программасына ылайык жаш көчөттөрдү отургузуп, бүгүн бир жаратылышка дагы пайда келтирдик деп ойлойбуз. Көңүлү жаман бөлүнүп, ошондо көзүнүн жашы төгүлүп, казгалдак деген кайран куш кайрылбай учкан талаадан курукуп турат курагыр, ошо кардын аңына чыкканды баладан ай караңгы бир келе, түнне мүнне болот деп, артта калса тайтора арамай, күнне мүнне болот деп, ошол кезде жеңекең көңүлү бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, карагаттай кайран көзү камчы бою жаш кетип, бөдөнө өңдүү кайран көзү эниңден бөлөк бөлөк жаш кетип, кайра Манас өлгөндө атадан калган сандыйне абыке көбөй шалтарам ошо кече камчыга ченеп өлгөндө Абылай Дарбай экөөнү байлай келген эмеспи. Белемчиндин бүгүнө берениңдин дүрбөсүн бир кереги тиет деп, берененең бейталай белемчинин бүгүнө сала келген эмеспи. Белемчинин бүгүнөн чыгарып алып ак борчу көзүн бурду эле, ошондон аттарга дүрбүсүн деле мында, ошондон аттарды карап турду эле. Быйыл улуттук университетте көптөгөн жаңы нерселер болуп атат. Эң биринчиден эле улуттук университет улуу жолду улай улуттук баалуулуктарды көбүрөөк алып чыгалы деп чечтик. Ошонун аркасынан улуттук кийимдерге басым жасап жатабыз, улуттук оюндарга. Улуттук университетте ар бир бешинчи күнү улуттук кийим күнү деп жарыялап, ошону эле жөн эле жарыялап койбостон, бизге кандай кийип жүрсө болот экен, мода показ деп коет го, ошондойлорду көргөзгөнгө, элге үлгү болгонго да аракет кылдык. Анан спорт оюндарда да бүгүн өзгөчөлүгү, эң өзгөчөлүк элдин көптүгү. Быйыл өзгөчө эл көп, катышам дегендер көп, кызыгуу аябай чоң болуп жатат. Жыттанган кыргыз майрам. Нооруз майрам, бул майрам, Нооруз майрам, ырыс майрам, бабалардан мурас майрам. Ак калпакчан кыргыз майрам, Нооруз майрам, бул майрам. Даярдык жакшы, даярданып атабыз. Түндө саат 3-4кө чейин, 4кө чейин сүмөлөк бышырдык. Жаныбызга студенттерди алып, ошолорго үйрөтүп, сүмөлөк кандай жасалат, баарын башынан баштап аягына чейин бүт үйрөтүп чыктык. Бүт ушул студенттердин күчү менен жасалды көбүнчөсү. Ошо университетибиз ушул жерге, куттуу жерге, жакшы университет түшөт экен деп ойго алып, ошон үчүн ушул жерге сүмөлөк жасап атабыз. Ушу Нооруз майрамынын символуна айланган сүмөлөктүн жасалуу процесси жөнүндө кыскача айта кетсең. Жасалуу процесси эми уламышта угуп жүрөбүз. Ошо балдар ачка болгон, эне ачкабыз деп ыйлайт да. Ыйлаганда ошо тамак жок берерге, анан ушу ташты салып алып, казанга кайната бериптир да. Ташты кайната берсе, ошондон эртең менен турса, сүмөлөк болуп калыптыр деп ушундай угуп жүрөм да. Ошо чын болуш керек, себеби ырымга кылганда биз сөзсүз сүмөлөктүн астына таш салабыз да. Ошон үчүн ошо ишенем ошо уламышка мен. Нооруз менен жаз башталат, ак сүйүүгө сөз ташталат, эй, куттуу болсун махабатың, аман болсун асыл башың. Кыргыз элим көптөн күткөн, келе берсин ушул жазың. Нооруз майрам, ырыс майрам, бабалардан мурас майрам. Ак калпакчан кыргыз майрам, Нооруз майрам, бул майрам. Нооруз майрам, ырыс майрам, бабалардан мурас майрам. Ак калпакчан кыргыз майрам, Нооруз майрам, бул майрам. Ак калпакчан кыргыз майрам, Нооруз майрам, бул. Анда грамота менен жааматтын адилеттүү эмгектенишинде, эмгек чөйрөсүндө, студенттерди тарбиялоодогу күжүрмөн мээнети менен профсоюздун ишине көп жылдар бою үзүрлүү зор салымын кошуп, профсоюздун эң тажрыйбалуу, ардактуу мүчөсү катары Мамбетакунов Эсенбек Мамбетакунович сыйланат. Кол чабуулар болсун. Мына ушуну менен окуу жайыбызда бир күн бою өткөрүлгөн оюн зооктор, жөрөлгөлөр жана майрамдык иш чара аягына келип жетти. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен куттуктайбыз жана үйүңүздөргө ынтымак, береке, жүрөгүңүздөргө тынчтык жана жаздын күнүндөй жылуулук каалайбыз. Жаз майрамындагы университетибизде өтүп жаткан бул салтанат биздин студенттердин өнөргө болгон мүмкүнчүлүктөрүн, таланттарын ачты десек жаңылышпайм. Биринчи планда окуу жана мыкты адис болуу баарыбыздын максатыбыз. Бирок жаштык менен шайкеш келген жаз майрамы сезимдерибизди козгоп, жаңы турмуштун эшигин ачты. Уккун мени, кыргыз элим, киндик каным тамган жерим ай, Манас өңдүү жигиттерим, сулуу кыздай келиндерим, келе жаткан Нооруз менен куттуу болсун ырым дедим. Албетте, буга көмөктөш болуп, бизге шык келип, акыл насааттарын айткан университеттин докторлору, профессорлору, деги эле майрамга конок катары келген аталарыбыз жана апаларыбыз салтанатка көрк кошуп турду. Элибиз жана мамлекетибиз үчүн кызмат кылып, ынтымакта жана достукта бололу деген ой бүгүнкү иш чаранын негизги идеясы болду. Бул майрам. Нооруз менен жер ойгонот, жер жүзүндө эл ойгонот, эй, эл ичинде эр ойгонот, эр төшүндө ыр ойгонот, көкүрөктүн эзип келген кыз төшү. Төшүндө сыр ойгонот.